Охо, туугандар, караңыздарчы, могул өзүбүздүн сонун болгон тамактары. Достор, биз бүгүн азыр Ош шаарындабыз, Ош шаарында Юго Востокто турабыз. Адрестерге келе турган болсок, Насир Нисанов 22. Туугандар, караңыздар, Элдик Бургер өзгөчө даамдары ачылды. Туугандар, келиңиздер. Эми сиздер мына бул жерге келген болсок, мына ушул тамактарды көрүп атасыздар, караңыздарчы. Аха, эми бул жерде тамактарга бир катар токтолуп кете турган болсок, достор, караңыздар. Фастфудду сүйүп жей турган биздин урматтуу достор, бул уй этинен сонун болгон бургер, караңыздар. А бул чикен бургер, тоок этинен. Анан мына шорпону карасаңар, мына ушул шорпону ичпейсиз, бул дүйнөгө келбепсиз деп туруп. Мына жоон болгон аябай, караңыздарчы, мына көчтү көрүп атасыздар. Мен мындай бир катар кылып коеюн да, достор, көрдүңүздөрбү? Шорпо кой этинен болгон. Анан самсанын эң эле сонун ушул жерде экен да, достор. Карасаңыздар, мына самсаны көрдүңүздөрбү? Бул самсаны жебесе, бул дүйнөгө келбепсиздер. Анан өзгөчө эле бир жери, достор, караңыздар. Мына шаурманы көрүп атасыздарбы? Ушул шаурма Ош шаары боюнча эч жерде жок экен. Болушу мүмкүн экен бир гана Бишкекте. Бул кандай шаурма десеңиздер, туугандар, бул куурулган шаурма. Куурулган шаурманы сиздер жеп көргөнсүздөрбү, туугандар? Биз азыр жеп көрдүк, бир катар тамактарын даам татып көрдүк. Негизи бизге жакты, буюрса, сиздерге дагы жагат деген ойдобуз. Шаурманын түрлөрү көп. Бул запеченный шаурма, куриный, караңыздар. Эми өзүбүздүн тамактарга келе турган болсок, достор, мына лагманды байкаңыздар. Бул полный порция лагман, көрдүңүздөрбү? Охо, мынакей. Ай, бай, бай, жеп эле бергиң келет го. Достор, эми куурдактарга келе турган болсок, бул уй куурдагы. А буга келе турган болсок, уйдун боорунан жасалган куурдак. Анан бул дагы, туугандар, койдун этинен жасалган куурдак болду дагы. Эми мантуну жеңебиз үйдө соңун жасап берсек, бул жердин мантусу да негизи өзгөчө экен. Көрүп атасыздарбы, мынакей. Машалла, өтө сонун сметанасы менен. Достор, эми бул мантуну да караңыздар. Мынакей. Сиздерге да жыты барып атабы? Албетте, сиздерге да жыты барып атат. Эми, достор, жүрүңүздөр. Мен силерге азыр ичке кирип келебиз. Достор, түз эле кирип келгенде бул жерде примерно бир 50 клиент бир келгенде ушул жерге батат экен инсандар. Анан ушул жерде туулган күндөрдү өткөрүп, достор менен чогуу келип, ушул жерде отурсаңыздар болот экен. Эми келген клиенттер, сиздер үчүн бул жерде кандай шарттар түзүлгөн? Биринчи деле биз азыр баа бере турган мына ушул дизайн, ушул стулду көрүп атасыздарбы? Мындай стулдар кайсыл жерде бар Ош шаарында? Билгендер болсо, комментарий жазып кетиңиздер. Тазалыкка да бир катар баа бериңиздер. Эң эле башкысы, бул жерде, туугандар, спиртной ичилбейт, сигарет чегилбейт жана сатылбайт дагы. Анан моундай жакшынакай болгон ветерандын ичинде турушат экен, көрдүңүздөрбү? Мынакей, биз азыр самсаны көрсөтүп атабыз го, мына ушул жерде турат экен, көрдүңүздөрбү, достор? Суусап калган болсоңуздар, бул жерде напиткалардын баардык түрлөрү бар. Эми, достор, азыр сырттагы стулду көрдүңүздөрбү? Баары тең мына ушул жерге коюлат. Кирип келгенде эле түп түз эле могул жерге келип туруп, колуңуздарды, бетиңиздерди ушул жерден жууп, таза кылып, мынакей, даже мынакей, көрдүңүздөрбү? Бул жакта сонун самын менен бар экен, жидкий мыло. Достор, анан тамакты, чай ичип бүткөндөн кийин, курсак тойгузганда, мына ушул жерге келип туруп, фотозонага түшүп, жакшынакай сүрөткө түшүп кетсеңиздер дагы болот экен. Сиздер бул жерде, туугандар, алыска жүгүрбөсүн деп, агабыз жакшынакай кылып бул жерде ажаткананы да уюштуруп коюптур, көрдүңүздөр э. Эми ремонтко бир катар баа берсеңиздер болот, достор. Караңыздар, дизайнын да өзгөчө кылып коюптур. Могул жакты көрүп атасыздарбы? Караңыздар, машалла, өтө сонун экен. Анан эң эле кызык жери, сонун жери мына ушул жерде экен, достор, караңыздар. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Машалла. Достор, ушул бирогочу жүрөкчөн кызартып коюңуздарчы. Агабыз ушунчалык сиздер үчүн аябай сонун аракет кылыптыр. Аракетин көрүп атасыздар э, мынакей, көрдүңүздөр. Анан ар бир олтурган жерге өзүнүн жакшынакай моундай телефонуңуз заряд өчүп калса, зарядка сайып эме алып турган жери бар экен. Кондиционерлер баардык жерлерде иштейт экен, вытяжкалар менен көрүп атасыздар. Анан, достор, эми караңыздар, бир гана жакшы жери, мынакей, көрүп атасыздарбы? Пожарный щиттерден бери орнотулган экен, көрдүңүздөр э. Достор, менюга бир катар баа берип кое турган болсок, караңыздар, меню көрүп атасыздарбы? Менюдочу тамак баардык түрү бар экен. Ош шаарында кайсы жерде эмне тамак сатылбасын, баардык түрү бар экен: шорпо, жылуу тамактар, кошумча тамактар, анан бургердин түрлөрү, шаурмалар, көрдүңүздөрбү, достор? Мынакей, гриль тамактар бар экен, пасталар. Кыскасычы, буюрса, сизге жагат турган тамактардын баары мына ушул жерде. Биз да азыр өзүбүз бир катар даам таттык, курсагыбызды тойгуздук. Буюрса, силерге дагы жагат деген ойдобуз. Мына жака көрүп атасыздар, мына жакта кухнясы экен. Мына ушул жакта сиз заказ берген тамактарды ушул жерден жакшынакай кылып даярдап беришет экен. Эң башкысы, туугандар, халял. Мынакей, келсеңиздер, мына ушундай жагымдуу, сонун болгон атмосфера, ушундай жакшы жерлерге келип чай ичсеңиздер болот экен. Анан өзгөчө биз буну бир гана чет өлкөдө, Москва өлкөсүндө гана көрчүбүз. Көчөдөн өтүп баратканыңызда деле моундай жакшынакай болгон менюсун көрөт экенсиздер, достор. Бул көпчүлүк жерлерде бул нерсе жок, бирок бир гана мына 50 бургерде ушул жерде бар экен. Меню көрдүңүздөрбү? Ушул жерде менюда тамактардын баардык түрлөрү бар. Эми мына азыр ушул тамактарды көрүп атасыздарбы? Бул тамактар, бул бирден гана ассортиментте чыккан. Мына шаурманын эле уже беш алтыдан түрү бар экен, суптун дагы түрлөрү, бургердин дагы түрлөрү, 10дон ашык түрлөрү бар. Эми мына плов, мантыларды өзүңүздөр көрдүңүздөр. Эми ориентирге келе турган болсок, достор, биз азыр Ош шаарында турабыз, юго восток студенттердин шаарчасында. Түз кеткен болсоңуздар, студенттердин шаарчасына барасыз. А бул жерде баарыбыз эле билген Карл Маркс мектеби. Мына ушул эле поворотто мына чоң болуп бир дом мына ушул жерде жайгашкан, билесиздер. Биз адрестерин айттык, ориентирлерди айттык. Анан Ош шаары боюнча доставкалар, жеткирип берүүлөр дагы бар экен, достор. Биз телефон номерлерди жазабыз, аккаунттарды беребиз. Толук маалыматты ушул жактан жазып салып, байланышка чыксаңыздар болот. Анан аккаунтуна катталып келген болсоңуздар, жакшы болгон скидкалар дагы бар экен. Достор, ушул видеону максимальный студент достор менен, агайын достор менен бөлүшүп коюңуздар.